Орусиянын Медуза агенттиги Кремль өз армиясын Херсондон чыгарып кетүүгө даярдап жатканын жазды. Маалыматка караганда, учурда элге Херсондон чегинүүнүн себебин туура түшүндүрүүнүн жолдорун издеп жатышат. Орус армиясы Украинанын Херсон облусунун көп бөлүгүн согуштун алгачкы күндөрү эле басып алган. Сентябрдын соңунда Москва Украинанын дагы 3 аймагы менен кошо өзүнө кошуп алганын жарыялаган. Анткени менен Украин күчтөрү соңку айларда контрчабуулун күчөтүп, көп айыл кыштактарды бошотууга жигердүү киришти. Слава Украине! Героям слава! Слава избранным силам! Мындан улам аймактын Москва дайындаган бийлиги жергиликтүү калкты аннексияланган Крымга көчүрүп кетти. И я думаю, что в ближайшие недели, может даже, скажем, дни ситуация. Менимче жакынкы күндөрдө же жумаларда кырдаал түшүнүктүү болуп калат. Николаев же Херсон бошотулат. Херсон азыр көөнүн көңүл борборунда турат. Анткени аймак азыр ак менен каранын кармашында стратегиялык жактан чындыгында маанилүү. Всех тех процессов, которые происходят в сегодняшнем противостоянии добра и зла. Ал арада АКШ президентинин улуттук коопсуздук боюнча кеңешчиси Джейк Салливан Москва менен Вашингтондун ортосундагы байланыш каналдары ачык экенин ырастады. I believe that it is our responsibility to keep lines of communication open. Биз душмандарыбыз менен болсо дагы байланыш каналдарын ачык кармоого милдеттүүбүз деп эсептейм. Анткени акыр аягында эң жаман жыйынтыктын алдын алып, кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөргө жол издесе болот. Буга чейин америкалык бир катар басылмалар Салливан өзөктүк курал колдонуу тобокелчилигин азайтуу максатында Кремлдеги аткаминерлер менен сүйлөшкөнүн өз булактарына таянып жазган. Ошондой эле АКШ Украинаны Орусия менен сүйлөшүүгө барууга көндүрүп жатканы кабарланган. Украинанын президенти Владимир Зеленский Москвага 5 талап коюп, алар аткарылса гана бир үстөлгө отура турганын жарыялады. Алардын арасында Украинанын аймактык бүтүндүгүн толук калыбына келтирүү, Улуттар уюмунун уставдарын сыйлоо, согуштагы баардык жоготуулардын ордун толтуруу, ар бир аскердик кылмышкерди жазалоо деген сыяктуу шарттар бар. Москва Украинанын 4 облусун күчтөп аннексиялап алгандан кийин Зеленский Путин менен сүйлөшүү мүмкүн эмес деген, Орусияга башка президент келгенде гана Киев диалогко бараарын айткан. Ал эми Кремлдин маалымат катчысы Дмитрий Песков 7 ноябрда Москва сүйлөшүүлөргө ачык, болгону Киевтин баш тартуусунан улам ишке ашпай жатат деп билдирген. Элиза Кененбаева, Азаттык.